И вот 425 участков выделены, некоторые застроились. Өкмөттүк комиссиянын өкүлдөрү издөө иштери аяктаганын билдирди. Кырсыкка кабылган учак дача конушунун 5 гектар аянтын кыйратты. 1985 жылы түптөлгөн айылда 43 жакын турак жай болсо, учагынын 19 жер менен жексен кылып 7 там жарым жартылай талкаланган. 130 киши жашаган ошол жерде болгон окуяга туш болушту да. 130 киши жашаган аймак. Ошонун ичинен жанагы 34 адам набыт болду, 19'u ооруканага жаткырылды. Андан чыгары ошо үйлөрдүн баары талкалангандан 15 кишибиз азыр Семетей мейманканасында тамак ашы менен баардык шарты менен азыр жашап жатат. Чатыры талкаланып, дарбазалары сынып, эшиктери талкаланган үйлөрдө ошо 46 киши жашап жатат. Айылда баш аягы 126 жергиликтүү тургун жашаган деп болжолдонуп жатат. Бирок бул сандар өзгөрүшү мүмкүн. Анткени тургундардын саны такталууда. Абылгазиевдин айтуусунда каза болгондордун үй-бүлөлөрүнө жана жапа чеккендерге кенемте ар бирине жекече төлөнөт. Биринчи вице-премьер-министр кыйраган учактын борту менен экипажы камсыздандырылганын жана жапа чеккендерге кенемте төлөө боюнча учурда камсыздандыруу компаниясы менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын да кошумчалады. Биздин мыйзам өзү ар бир жаранды социалдык коргоого деп бул конституциянын өзүндө да жазылган. Каждый гражданин имеет право на социальную защиту деп коргоого укугу бар да. Ошонун алкагында биз ойлойбуз ар бир жарандын өзүнүн тагдырын өзүнчө карайбыз деп. Анан ал жерде ижарага алган үй жайы болсо бир жөн. А бирок өзүнүн адамын денесине анан үй бүлөсүнөн өлүп атканда жанагындай нерселерге биз ойлойм деп бир жакшы көз караш менен карайбыз деп. Ар бир жаранымыз, кырсык болгон жарандарыбыз мамлекеттин мындай жардамысыз аны жанагындай маселелерин чечүүсүз калбайт деген ойдо. Буга чейин дача конушу туруктуу баш калкалоого ылайыксыз деген маалыматтар чыккан. Жада калса айылды түрттүрүп салуу имиштери да тараган. Өкмөт мүчөлөрү азырынча бул маселе каралай электигин айтып, а дегенде Боинг 747 учагынын кыйрашынан келтирилген зыяндын өлчөмүн тактоо зарылдыгын белгиледи. Өкмөттүк комиссия алгачкы жыйынтыктар жакында чыгарын ырастады. Биз азыр көчүрөбүз деген сөздөн алыс бололук. Биз азыр бул 34 адамдардын тагдырын чечелик. Бардыгын кылып туруп анан комплекс түрдө жанагындай конуштар боюнча дагы маселе карайбыз. Азыркы тапта деле көмөк көрсөткөндөрдүн аягы суу элек. Мамлекеттик мекемеден тышкары жөнөкөй жарандар каражат да гуманитардык жардам да чогултууда. Ушул убакытта 10 миллион сомдон ашыгыраак акча чогулду. Эми жардамды даректи жеткирүү маселеси бар. Кубатбек Боронов бул жагдай толугу менен көзөмөлгө алынарын айтты. 21 ноябрынан турган жанагы продукт, башка ушундай жылуу кийимдер, одежда разные дети, моющие средства, одеяло, туалетный принадлежь, посуда разные, ошо ошондор бүт келип атат да. Бул республика боюнча болгон. Ар бир областтык бул жерде берип турат сводканы. Күнүнө 2 жолу биз жарыялап турабыз. Азыр ошол 10,5 миллиондон ашык акча бүгүнкү күнгө. Айылга электр жарыгы кырсык болгондон кийинки күнү эле жаңыланып берилген. Улуттук энергохолдингтин башчысы Айбек Калиев кубаттуулугу күчтүү жаңы трансформатор коюлганын билдирди. Нургүл Жумабекова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал.